Индияга уже билет алып, уже алып кетип атабыз эми. Кудай буюрса, элиме рахмат, ушу жардам бергендерге баарына Алла ыраазы болсун. Балам 2009-жылкы, 11 жашта азыр. Төрт бир тууган, бир уул, чоңу, үч кыз. Эң чоңу, э? Эң чоңу. Биз 1-ноябрь күнү видеого алып чыктык эле. Ошо бир 20 күндүн ичинде туугандары, деги эле мигрант мусулман бир туугандар менен ошо 1,5 миллион топтоп беришти. Азыркы учурда ошо Индия мамлекетинде азыр түзмө түз иншалла врачтар менен байланышып, бунун анализин чыгарып, ошо Индияга алып кетип атабыз. Ошо жакшы үмүт менен, жакшы болуп сакайып кетсин деген.